Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Өспүрүмдөрдүн дагы жаңы партиялары келди. Ноокаттын Чечтөө айылындабыз. Бул чыгарылышта ушул Данияр өзү бир өспүрүмдөр тууралуу кыскача маалыматты берет. Жакса, келип соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Айтымына караганда, базар баасынан дагы арзан, жөндүү баада чыгат экен. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, иншалла. Даниш, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Өспүрүмдөр келиптир, а? Өзү дагы энчиң окшойт, а? Д деп басылып турат. Д да. Д деп табурасы. Сразу тишин ачып көрсөтөлүбү, Даниш? Тишин ачып көрсөтөбүз. Көрсөтөлү, а? Мынакей. Көрдүңүз? Жазга бышты болуп калат экен, а? Жазга бышты. Жазга бышты. Азыр кунан. Азыр кунан. Нар каранды ачалыбы, а? Бизге Караны эшикте көрсөткөнбүз, а, неме, а? Аны кайсы биринен баштайбыз анда көрсөтүүштү? Азыр мына тордон баштайбыз. Тордон баштайлыбы? Эшикке алып чыгайлы, а? Максат, кеттик. Кеттик. Кетти, мына өспүрүмдөрдү көрсөтөлү. Айдачы, бери карап. Мынакей. Жашы тууралуу кунан. Даныш, бою канча чыгат эми? 1.60тын тегереги, ака, бою. 1.60тын тегереги. Кайсыл жактан келген өспүрүмдөр? Бишкектен келген бизге. Бишкектен келген. Четтен келиптир да. Четтен келген тайлардан. Айда, жаныбар да, мынакей. Бою канча чыгат, бою? 1.60тын тегереги. Дедим, ака. 1.60тын тегереги. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугуна гарант. Жеп ичинде ушундай токтоп турар болду экен. Токто. Жеп ичи гарант, а? Жеп ичине гарант. Ден соолугу. Ден соолугу. Мына көкүрөк башын жакындан көрүңүздөр. Туяктарында айып жокпу? Аркаңы эки наркы өтөлүңүз. Мындай өтө. Аркаңы эки туяк ак. Машалла, мойну башы узундугу узун. Мүнөзү жоошпу? Кармап неткенге жок. Кармаганга жоош, а? Ушундай бир сатка бир айландырып көрсөтүп коеюн. Мынакей, достор. Өспүрүмдөрдүн бир сындууларын, бир Бир ойго узатып келечеги барын издегендер. Көрөсүздөр, баалашасыздар. Жана мынакей. Даныш, бул чыгарылышта кандай бааларга коесуң эми өспүрүмдөрдү? Арзан, жөндү койлобу? Эл ала турган. Элдин мындай чөнтөгүнө ылайык, а? Чөнтөгүнө ылайык. Базар баасында койлобу? Коюлат, базар баасында коюлат. Канчага коебуз эми баасын? Тор кашканын баасын айт. 150 миңден. А, 150 миңден. Ооба. Кеми бар, а? Кеми бар. Тандаганга. Жол жобосуна коюп. Жол жобосуна экөөнү бир алса кандай болот? Экөөнү бир алган адамга дагы жакшы кемитүүлөр болот. Жакшы кемитүүлөр болот. Ооба. Жакшы. Мынакей жаныбар. Чатка аягы кең. Аркасында ак санеттеги көчтөрдү көрүңүздөр. Мойну башы узун. Тору кашканын баасы 150 миң сом. Тишин баарын көрсөттүк. Экинчи номердеги кара кашка бар, машалла. Кара кашканы көрсөтүүнү баштайлы, Даныш, а? Ооба. Кеттик. Мына, достор, экинчи номердеги кара кашка келип калды. Айдачы гана. Жаныбар мына. Жаныбарды кечке чаба турган болдук окшойт кийин, а? Кайтарып бер, ака. Бери, кайтарып кой. Бул өтө күлүк жылкы. Күлүктүн нерсе болот окшойт, а? Күлүк ат болот. Бияка жетилей бер бир ылдыйга. Бери, айдай бер. Ылдый жетилей бер, ылдыйга. Так. Даш, мунун бою канча чыгат? 1.60тын тегереги, а? Бери, кайтарып кой. Бул жаныбар кийин мингенде кечке чаба турган болуптур. Мына, достор, болду, Даныш, ушундай көрмөй. Ооба, ошого алып кириң. Тегиз алып кирей, бир көрсөтүп кой. Бир мүчө башын бир көрсөтөлү, мынакей. Так, ушу мүчөлөрүн бир жакшы көрсөтөйүн. Бери буруп койчу гана. Бери, болду ушундай. Мынакей, достор. Мүчө башы таза, накта чумкар экен да. Даныш. Туяктарында айып жокпу? Айып жок. Эч бир жеринде айып жок, а? Татын жакындан. Мынакей. Мына, достор. Жакшы кылып көрсөтүп коеюн. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү жоош. Мүнөзү жоош, а? Жоош. 150 миң сомдон кеми бар. Соодалашабыз, баалашабыз. Жаныбар. Айдасын ары карап. Ча, жаныбарына. Местасына байлай бер. Дайын соодаңды берсин анда. 150 миң сомдон келип тандагандыкы. Оптум баада алган болсоңуздар дагы түшүп берет. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашасыздар, достор, баалашасыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Бир жакшы өспүрүм тай издегендер келиңиздер дагы, көрүңүздөр, иншалла. Ана, достор. Жакшы видео кыласың. Сайдилла.